1xBet – спонсор спортивных эмоций. Assalomu alaykum, hurmatli sport suyuvchilari, voleybol yurmandari. KTRK Sport telekanalında düz efirde voleybol boyunca Dal Ushul Çolpan Ata jergesinde KAFA Ulttar Ligası ulanuda. Bugün dağı milleştin 3-cü gününde Kırgızstan Kurama komandası Türkmenistan'a karşı oyun өткөрөт. Жана бул беттеште дагы сөз түрдө биздин волейболчулар жакшы бир жыйынтыкты көрсөтөт деген ниеттебиз. Буга чейинки эки оюнда биздин волейболчулар жеңишке жетип, жалпы 6 упай топтой алышкан. Ал эми Түркмөнстан тескерисинче эки оюнда тең жеңилди. Кечээ күнү билесиздер, Түркмөнстан буга чейин Кыргызстандын İkinci жаштар құрама командасына дағы ұтылып қалған жайы бар. Ошол себептен бүгін эми Кыргызстан анық фаворит. Бирок бұл спортто эми күч атасын таңдайт деп қойот. Ар дайым эле фавориттер жеңе бербейт. Бирок бүгін фаворит жеңиш керек деген, жеңишти камсыздаш керек деген ниетте ойдо оюнду баштайбыз. Сөйтүгүндө бүгін фаворит биздин құрама команда. Азыр старттык курамдарды тааныштырууда биз болсо жалпы эки команданын толук курамын сиздерге айтып өтөбүз. Кызматыңыздарда мен Кубан Жумамединов экендигин айтып өтөйүн дагы. Келиңиздер, биринчилерден болуп Түркмөнстан өлкөсүнүн волейболчулары менен толук курамы менен таанышалы. Төмөнкүдөй 3-чү команда капитан Арсланбек Искандаров, 5-чү Керим Рози Куев, 11-чү Митхун Гулиев, 4-чү Мекан Дурдилиев, 1-чү Акмурат Каландаров, 13-чү Рахат Атаев, 7-чү Добранбек Рахимов, 6-чү Кыяс Мухаммед Гулиев, 14-чү Бегенч Халмухамедов, 12-чү либер оюнчу Бахтияр Хемракулиев, 9-чү Дидар Нуриев, 10-чү Ырзгал Расулов, 8-чү Арслан Какаджанов, 2-чү дагы бир либер оюнчу Гудрат Овезов. Команданын башкы машыктыруучусу Хакберди Союнов, анын жардамчысы Довлет Мурат Халиев, ошондой эле команданын менеджери Атагелди Ханов. Негизинен билесиздер, былтыр Дал Ушул Бишкекте өткөн Борборазиянын чакырык кубогунда Түркмөнстан күчтүү, жакшы бир оюнду тартуулай алышкан. Тайпалык баскычта биздин команданы жеңип алганда жайы бар билесиздер. Бирок андан кийинки финалдык бөлүктө биздин оюнчулар реванш алганын дагы айтып кетели. Бүгүн Түркмөнстандын курамын карай турган болсок, дал ошол былтыркы жылы мыкты оюн көрсөткөн оюнчулар бар. Ошол эле Рахат Атаев, ошол эле Митхун Гулиев, мына ошол оюнчулар буга чейинки мелдеште өздөрүн жакшы жагынан көрсөтүшкөн эле. Келиңиздер, эми биринчилерден болуп топтоо оюнга кошуу мүмкүнчүлүгүн алган Кыргызстандын курамы менен дагы тааныштырып кетели. Доорбек Умаров 1-чи, 2-чи Кутманбек Абсатаров, 3-чү Медетбек Эргеш уулу, 4-чү Нурислам Медетбек уулу, 5-чи Нурмухамед Токтоев, 6-чы Баястан Жыргалбек уулу, 7-чи Оңолбек Каныбек уулу, 8-чи Жантемир Жээнбек уулу, 9-чу Темир Муса уулу, 10-чу Өмүрбек Жунусов, 11-чи Жамалидин Мусаев жана 13-чү Роман Шилов. Демек, байкасаңыздар, биздин команданын курамында дээр катар менен оюнчулардын номерлери бир гана 12-чи номерде. 12-чи номер жок, Роман Шилов 13-чү номерди алган. Эми көпчүлүгү өзүнүн клубунда ойногон номерлерди алган. Ошол эле Нурмухамбет, ошол эле Баястан, ошол эле Кутманбек Абсатаров, ошол эле Оңолбек. Ошол себептен Роман Шилов дагы өзү буга чейин көнүп калган, 13-чү номерди алды окшойт. 3-чү зонадан 1-чи чабуулду Түркмөнстан курамасы аткарды. Рахат Атаев узун бойлуу бул оюнчу. Тосмочу анын позициясы жана ал болгону 19 гана жашта. Рахат
Boyunun uzunluğu 198 cm. Bu Türkmenistan kuramasındaki en boyu uzun oyuncuların sap başında. İkinci sızıktan Ömürbek Junusov'un uzatkan soğukusu Ayant içine düşkün emesken. Oyun Ayant'ın sırtına top düşkün. Oşol sebepten azır esep 2-0 bulup üzgürüt. Tileke karşı atandaş komandanın paydasında. Планер ықмасында топты кіргізіп беруі. Өмірбек топты қабыл алуда мәселе жаратқан жоқ. Анан кейін Нұрмұхаммедтің соққысы ортада тосмаға тиіп кеткен деп тәсір қалдырған, бірақ екі қалыстың жанында болды. Ешқандай тосмаға топ тибегендігін білдірді дағы және есеп 3-0. Кезекте кіргізіп беру. Өмірбек аз жерден чоң атаға жол беріп қойып қоя жаздады. Natijada Türkmenistan çalğa barat ikinci sızıktan toptu qabul aldı. Bul Medetbek Ergeşulu mıqtı dengelde toptu qabul algan, birok çawul igilikti jentikti albadı. Azar tosmoga tiygen top oyun talasını taştap ketet. 4-0 Türkmenistan kurama komandası. Mına şunday biz kütpögön kırdal jaralgandai. Kerim Rozykuyev. Kerim Rozykuyev'ten kezektegi kirgizip berüsü. Ömürbek toptu kabul aldı. Nurmuhammedke jana Nurmuhammed Toktoyev akırı özünün gözlegen maksatına jetti. 4-1 jettaqta aytqanda 1-4 top bizdin komandada. Nurmuhammed Toktoyev'te anın kirgizip berüsü. Atandaş toptu kabul aldı. Biraz ıngaysız jana Ayantka tüştü, jok. Outka tüşkendigini bildirüdü. Esep 2-4. Türkmenistan'ın başka maşk turuşu da biraz narazı. Bola tüşkendigini Nurmuhammed'in kirgizüsü. Kata. Tama emes. Esep 5-2. Türkmenistan kurama komandası ananları özünün jürüşün ulantat. Бегенч Халмухамедов. Демек ал куаттуулукка басым жасайт. Либеро топту кабыл алды. Анан ары Өмүрбекке калтырылган топ. Кимдин пайдасында? Кыргызстандын пайдасында. Негизинен бара-бара албетте биздин волейбол ойногуйду. Буга чейин федерациянын өкүлдөрү дагы билдирди. Мына эң негизги ушул аянтты алып келиштеми, жакын арада ушу челленджди дагы алып келсек, анда бардыгы дүйнөлүк стандартка туура келет деди. Демек, жакынкы жылдары челлендж дагы бизде болуп калат деген үмүттөбүз. Роман Шелов топту оюн таласында сактай албады. Демек, челлендж келсе, менчи ушундай учурлар дагы, талаштуу учурлар дагы азаят. Жана мындан дагы оюндун кызыктуулугу уламдан улам артат деген ойдо болсун. Оолбек Каныбек уулу, бирок түркмөн оюнчулары топту сактап калышты. Өтө көп күч жумшаса дагы. Эмичи, эми Өмүрбек Жунус уулу. Бул жерде тосмо өз убагында курулбай калган. Жана биздин оюнчулар мындай кырдаалды игиликтүү колдонуп кетишти. Команда капитаны Азербайжандын Мурав клубунун оюнчусу Оңолбек Каныбек уулу. Алыш керек. Экинчи толкун менен Азамат. Албетте тосмону жазгырып өтүп аракет болгон. Бирок Нурмухаммеддин ойлогон ою иш жүзүнө ашпады. Анан ары Түркмөнстандын чабуулу кайрадан топ тосмого тийип оюн таласын таштап кетти. Өтө кубаттуу тама эмес. Биз үчүн бул жакшы көрүнүш. Бул биздин команда үчүн
Белек, дағы бір ұпай. Негізінен ойындың башын шол бірінші партияларды негедір біздің команда жақшы баштай албай жатады. Ошол эле бірінші турда болған Өзбекстан менен болған беттеште дағы, кечээ күнү Непал менен болған ойында дағы біздің ойыншылар анча жақшы ойынды баштаган эмес. Тосмодон ұпай алышты біздікілер. Нуристан Медетбекулу бұл. Тосмо, Нуристан Медетбек уулу жана Медетбек Эргеш уулу. Түркмөнстандык оюнчулар азыр бири-бирин жакшы түшүнүп алышкан жок. Кыска пас 3-чү зонадан чабуулга чыккан Нуристан Медетбек уулу. Өмүрбек Жунусов. Кошмук командасын чемпион кылган оюнчулардын бири. Экинчи сызыктан өтө кубаттуу жана Өмүрбек бул жолу топтун мезин кайтара албады. 8-8. Эсеп сандары кайрадан тең элет. Митхун Гулиев. Оңолбек. Азамат. Ок чыккандай эле болду. Жана Нурислам Медетбек уулу. Буга чейин кадам жайда ойноп, жылдызы жанган. Андан кийин Ошмуда ойноду. Ошол эле учурда Казакстан чемпионатында дагы ойноп келет. Өмүрбек Жунусовдун соккусу тосмодон өтпөдү. Түркмөнстандык оюнчулар бир эмес үчөөсү биригип тосмо курганга жетишкен экен. Жана бул тосмо албетте алардын тосмосу мыкты болуп чыкты. Кайрадан Түркмөнстан алдыга. Алдыга озуп чыкты. Либеро топту кабыл алды жана сокку. Бул ирет өтө мыкты жыйынтык. Кыргызстан алдыга озуп чыкты. Жок, такта өткөн эсепти теңеди. Ооба, эсеп 10-10. Байланыштыргыч позицияда оюн алып барып жаткан Медетбек Эргеш уулу. Кыска пас. Чабуулга чыккан 13-чү номердеги Рахат Атаев. Азырынча эки команданын насаатчылары тең алмаштыруу жасай элек. Тайм-аут дагы ала элек. Бирдей тарезде өтүп жатат. Ошол себептен Роман Шилов ой-ой-ой сактап калышты бирок. Сактап калышканы менен топ атаандаш тарапка өтпөдү. 11-11. Кыргызстан оюнчулары азырынча топту атаандаштарын алыстаттырбай сактап турат. Тосмо! Роман Шилов, Азамат. Роман Шиловтун аракети бул жолу ийгиликтүү болуп чыкты. Нурмухаммед. Ага, бул жолу топ оюн талаасына түшкөн эмес. Кыргызстандын пайдасына жазылат. Бул упай дагы 13-11. Нурмухаммед ишенимдүү түрдө киргизип берүүлөрүн улантат. Бул ирет либеро кабыл алды. Сокку, тосмо жетиш керек.
Medet Beger Yeşul'un götür Peri Sömürbek Cunasov. Geçen günü dağı Dalışlı Ömürbek Cunasov köp nerseyini çeşti. Bilesizler ortada Ömürbek Cunasov'un orduna Temir Musaoğlu çıkan jana andan keyin biraz oyun jürüp şüşpöy jatkanda akırkı partiyada çeçüşçü partiyada Ömürbek Cunasov'un hareketleri jalpı komandaga jalpı jeñişke Dalışlı oyunçunun salımı köp boldu. Ошондой эле кечээ күнү акыркы упай Дашулы Оңолбек Кандыбекулунун киргизип берүүсү менен дароо эй салуу менен жыйынтыкталган. Эртең кооз жеңиш болгон десек болот. Азыр эми Түркменстандын башкы насаатчысы тайм-аут алды. Көрөлү. Бул тайм-ауттан кийин коңш Дашул кондок команданын оюну канчалык деңгээлде ийгиликтүү болот. Роман Шилов топту атаандаш тарапка өткөргөн менен упай алып келген жок. Бул аракети Өмүрбек Жунусов. Тайм-ауттан кийин деле оюндун сүрөттөлүшү өзгөрүүсүз. Биздин команда дагы болсо упай алуунун артында. Экинчи сызыктан пайып соккусу. Канча бир 6 топтон бери Кыргызстан мына 10-11 эсебинде утулуп жаткан жана азыр Катар менен 6 упайды алды. Нурмухаммед Токтоев дагы болсо топту оюнга кошуп улат мак, бирок Өмүрбек Жунусовдун катасы ага жол бербейт. Азыр Өмүрбек Жунусов шашып кетти албетте жана топ ушул троско тийип андан ары oyun talasının sırtkı bölgünde çıkıp gitti. Игриксиз киргизип берүү 17-12 ортодо айырма 5 упай. Роман Шилов Дашулу былтыр болгон оюнга токтолуп кетели. Былтыр Бишкекте 23-27 июль күндөрү Бишкек шаарындагы Газпром спорт комплексинде Азия Борбор Азиянын чакырык кубогу жана ошондой эле Бишкек мэринин кубогу чогуу ошол турнир өткөн. Анда Кыргызстан, Түркмөнстан, Казакстан жана Өзбекстан кезигип биринчи бири-бири менен оюндарды өткөрүшкөн. Андан кийин жарым финал болгон жана финал. Финалда Кыргызстан Түркмөнстан менен ойноп, биринчи партияда Кыргызстан 20-25 эсебинде жеңилип калган. Экинчи партияда 25-21 эсебинде жеңгенбиз. Андан кийин үчүнчү партияны кайрадан утулганбыз 21-25 эсебинде. Төртүнчү партияда 25-16 эсебинде эсепти теңегенбиз жана жыйынтыгында чечүүчү 5-чи партияда Кыргызстан 15-7 эсебинде бул команданы уткан. Ал турнирде Нурмухаммед Токтоев мелдештин эң мыкты, эң баалуу оюнчусу болгон. Нурислам Медетбек уулу эң мыкты тосмочу болгон. Жамалдин Мусаев эң мыкты байланыштыгыч позициядагы оюнчу намын жеңип алган. Караңыздарчы, 5 упай айырманы жокко чыгарды. Жада калса 6 упай айырма дагы болуп жаткан. Азыр Түркмөнстан дээрлик эсепти теңеди. 1 упай 16-17 тайм-аут Түркмөнстан үчүн өзүнүн натыйжасын берүүдө. Азыр ушул жерден дагы упай жогото турган болсо Кандрей Анкудинов дагы алышы керек. Жок, азырынча тайм-аут алуунун кажети жок экендигин Өмүрбек Жунусов далилдеди. Белгилеп кетели урматтуу көрөрмандар, бул Кыргызстандын биринчи командасы, мындан тышкары Кыргызстандын экинчи командасы дагы бул турнирде катышып жатат.
Бүгүн Тилекке каршы Кыргызстандын биринчи, экинчи командасы же жаштар курамасы дейли Монголияга 1-3 эсебинде жеңилип калды. Мындан тышкары көрмөндөр тарабынан көп берилген суроо бул Жантемирдин Пуля деген каймнасы менен белгилүү Жантемирдин эмнеге жок деген пикири. Жантемир Жээнбекулу бар, курамда бар, ал ошол 12 оюнчунун тизмесине кирген. Бирок негизги курамда болгон 6 гана оюнчу ойнойт. Аны дагы жакшы билесиздер. Андриан Кудинов азырынча Жантемир Жээнбекулуна мүмкүнчүлүккө бербей жатат. Кече күнү дагы Жантемирди дээрлик оюндан көргөн жокпуз. Бүгүн эгер де азыр биринчи жана экинчи партияда биздин команда жеңе турган болсо, үчүнчү партияда ошол өздөрүн сынап көрүүгө мүмкүнчүлүк берип коюшу мүмкүн. Бирок күтүлгөндөй оңой болбой жатат. 19-18 ортодо айырма болгон 1 упай, мына эми гана кайрадан 2 упай айырмасында алдыга озуп чыктык. 20-18. Нурислам Медетбек уулу Азирет деп көбүнө белгилүү Ильяс Абдимомун уулу, ал жаштар командасында экинчи курамда экендигин белгилеп коёлу. Түркмөнстан курамында өзгөрүү. 10-чу номердеги оюнчу майданга чыкты. Ырзгал Расулов Мекан Дурдылыевди алмаштырган экен. Эми бул оюнчунун кириши менен Түркмөнстанда кандай өзгөрүүлөр болот? Дагы ушул топту оюнга кошуп берүү максатында киргизилген экен бул оюнчу. Жана Тосмова биринчи топту кайтарды. Нурмухамметтин экинчи аракети бул ирет анчейин кубаттуу болбоду ойдогудай. Медетбек Эргеш уулу аянтка түштү. Ай ай ай, эсеп сандары тең элет 20-дан. Жана биринчи тайм-аутту биздин машыктыруучу Андрей Анкудинов алууда. Башкы машыктыруучу Андрей Анкудинов жана ошондой эле Бакыт Алиев жардамчысы, команданын менеджери Нияз Гапаров. Мухаммед Токтоев бул ирет кубаттуу сокууга басым жасабады. Жөн гана атаандаштын тосмосуна топту тийгизип оюн талаасын сырткы бөлүгүнө чыгарды. Кайрадан алмаштыруу. 10-чу номердеги түркмөнстандык оюнчу өз ордун бошотуп берди. Тосмоа мыкты. Бирок дагы бир чабуул экинчи аракет менен болот жана биздин оюнчулар тосмо курганга үлгүрбөдү. Азырынча тосмону оңдош керек менимче. Эгерде мындай аракеттер болбосо бул оюнда дагы жеңишке жетүү өтө кыйын болот. Алда мындан дагы күчтүү Иран бар, Монголия бар. Ал командалар менен мындай тосмо менен ойносо албетте өтө оор, утулуп калуу коркунучу жогору. Ошол себептен тосмо да оюнду жакшыртыш керек. Нурмухаммед Токтоев азыр эки тараптан тең чабуулда өтө ийгиликтүү. Жада калса киргизип берүүлөрү дагы өтө жогорку деңгээлде. Азырынча тосуш керек тосмо. Кайрадан тосмо. İyi gidiyorsunuz.
Атандаш оң ойлеп тосмоны жарып өтүдө. 22'den эсеп сандары. Медетбегир кеш улу Оңолбек. Топту кайтарышты өздөрдүн чабуулу жетеби? Жок, үлгүрбөдү. Түркмөнстан алдыга чыкты 23-22. Андрей Анкудинов биздин команданын башкына саатчысы экинчи тайм-аутту алды. Çolpan Ata'dağı Gazprom Sport Kompleksinde Güyörmandar'dan sanı Manşak de paytalbayış, birok Güyörmandar'dan sanı jetkülüktü. Söz türde bu nerse bizden oyuncularga dem güç beriş kerek. Kınıgudan keyinki hareket Esep Sandar Tönelde, Ömürbek Junusov Kayra'dan upay bizden paydağa alıp kelgendigin gördük. Роман Шилов. Оңолбек Каныбек уулу. Ай-ай-ай. Үчүнчү зонадан караңыздарчы. Өтө мыкты аракет. Бул сет поинт. Сет поинт жана тилекке каршы. Түркмөнстандын пайдасында сет поинт. Мына ушул тирешти. Атандашынан күчтүү болуп чыкты. 24-24. Мына биринчи партия албетте маанилүү алдырбаш керек. Шундай тең келе жаткан партияны жеңген өтө маанилүү. Албетте упай жагынан да алдыга чыгасың жана психологиялык жактан да артыкчылыкка ээ болосуң. Ошол себептен ушундай партияларды утуш керек. Өзүңдүн мүнөзүңдү көрсөтүшүң керек. Оңолбек Каныбек уулу либеро кабыл алды. Анан ары сокку. Top oyunda. Aha. Demek atandaşın aymağında girip ketti degen pikirde 25-24 set point Kırgızstan'ın paydasında. Bu yerden narazı olup çatkan Hakberdi Soyunov. Hakberdi Soyunov jana alardın karamağında dağı şu timeout alı mümkünçülüğü bar bolcho. Şol sebepten özünün ukugun koldongongo hareketin kıldı. Set point 25-24 жана ушул учурда Темир Муса уулу оюнга кошулгандыгын көрдүк. Медетбек Эргеш уулун алмаштырды. Бул тосмо куруу үчүн ушундай өзгөртүүлөр болгондугун айтып кетели. Жана ал нерсе ишке ашпады. Азыр Темир Муса уулу кайсыл тарапта болуп калды түшүнүксүз. Нурислам Медетбек уулу жалгыз
секиргенге аракетин кылды, бирок кеч кеч болду. Тосмо өтө начар. 25-25. Top point таласынын сыртына чыгып кетти. Set point кайрадан биздин пайдадан. Өмүрбек Жунусов. Атандаш топту кабыл алды, жана шабуулга чыгат. Аянт ичине түштү. 26-26. Митхун Гулиев. Мыкты оюнчулардын бири, көпчүлүктү таң калдырган өткөнкү жылы. Керемет. Нурмухамбет Токтоев бул. Караңызлар, чыккандай гана керемет. 27-26 кайрадан set point биздин курама үчүн. Тосмо керек ушул жерден. Оңолбек топту алды, анан Арынбек Жунусов. Бул жерден Нурмухамбет чалды жыйынтыктаган, кайтарылды. Тосмодон иштеш керек мына. Мына ушундай учурда кайрадан тосмо керек. Аут. 28-26. Биринчи партия Кыргызстандын пайдасында жазылат. 1-0. Бул кичи жеңиш, бирок алдыда дагы минимум 2 партия бар. Один эксперт, спонсор спортивных эмоций.
İkinci partiya başlandı. Türkmenistan, Kırgızstan hesap sandarı hazırınca 1-0. Birinci bölüktü 28-26 esebinde gana jeñişke jettik. Öte oor boldu açık aytkanda. Bizdin voleybolçular üçün Türkmenistan çındap çoğun atandaştık jıratdı. Buga çeyin Kırgızstandın ikinci kuraması Türkmenistan'da utkanda negizgi kurama üçün ançeyin çoğun masile jaralbayt degen oylar bolgan. Nolbek Kanıbekulunun soqkusu ortodogu tosmodan ötpöy kaldı. Bul bir esinizlerde olsa birinci partiyada da ушундай Türkmenistan'dan çoğun artıkçılığı menen başlalgan. Bara bara akırında pal artıkçılık joyulgan bolçu. Эми бул партия кандай тарезде уланат байкап тура ала. Кече күнкү оюндарга токтолсок, кече күнү Түркмөнстан Монголияга 1-3 эсебинде жеңилген. Ага чейин Кыргызстандын экинчи курамасына дагы ушундай эле эсепте жеңилип калгандыгын жеңил деген болчу. 2 оюн 2 жеңилүү. Кыргызстанда болсо тескерисинче 2 оюн 2 жеңүү 2 жеңиш. Башын ылдый кылып топтон качкан, бирок бул чечими туура эмес болуп чыкты. Анткени упай Кыргызстандын пайдасына берилди. Калыстардын чечими менен 2-3. Роман Шилов. Жай гана, жай гана ашырып койду. Ал эми биздин тоспо чыккан 2 оюнчунун артында аларды коргогон эч ким болбоду. Натыйжада Түркмөнстан кайрадан упайды өздөрүнүн пайдасына жазып, ийгиликтүү жолун андан ары улантат. Команда капитаны Оңолбек Каныбекулу. Анын эми киргизип берүүлөрүн абдан жакшы билебиз. Бирок Түркмөнстандын либеро оюнчусу дагы өтө мыкты экендигин көрдүк. Эсеп 4-4. Эми Оңолбек Каныбекулу быйыл Азербайжандын чемпионатын, Азербайжандын кубогунду утуп алды. Мындан тышкары волейбол боюнча Европа конфедерация белдешинде дагы катышып, командасы менен 8-1 финалга чыккандыгын кошумчалап коюлу. Анан ушул Европада ойногон алгачкы кыргыз волейболчулардын катарында кирет. Бул дагы жакшы көрсөткүч. Буйрса эми Европада ойногон кыргыз волейболчулардын саны жылдан жылга өсөт деген ниеттемин. Өмүрбек Жунусов. Өмүрбек Жунусов мына ушул оюнчу Нурмухамет Токтоев менен бүгүн оюндун кыймылдаткычы болуп жатат. Кыргызстандын жүрөгү болуп жатат. Коргону керек. Бул ирет мына ушундай тосмо керек. Тосмодо бир аз аксап жатабыз. Бул жолу мына Нурислам Медетбекулунун көмөгү астында 6-чы упайды Кыргызстан алды. Тосмо керек Оңолбек. Либеро Кутман Абса тарап андан ары Нурмухаметтин аткаруусундагы сокку. Дагы бир кубаттуу сокку ушул жерде орун алды. Жана топ азыр Түркмөнстандын карамагына өткөрүлүп берилет. Кайрадан эсепте окшош сандар 6-6. О,
Оңолбек Қаныбек оғлы. Мылтықтан шыққан оқсымал, аның ұзатқан соққысы. Мынау шындай әрекеттерді көрдік. Күтөс тағы да болса, Оңолбектен Нұрислам Медетбек оғлы. Шул жерден жақсы шыққан жаңа Роман Шилов фаулды топ тура пайдаланды. Ортода айырма 2 ұпайға өсті. Мына ушул жерден ертерек тайм-аут алды деген да ой келет, бирок Түркменстандын да саатчысы абалды жакшы түшүнөт. Бизге караганда Хакбир Союнов мына ушул жерден кеч боло электе тындык алууну туура көрдү. Нұрислам Медетбек оғлы. Түркменстанда екінші сызықтан пайып соққысы өте керемет. Бізден қорғану деймін бұл жерде гүнөнің қойының қажеті жоқ. Себебі топ өте қуатты келді. Дидар Нуриев. 1 метр 85 сантиметр анын бою. 1995 жылкы. Бул командада жаш оюнчулар бар. 2004 жылкы 19 жаштагы эки оюнчу. Бул Бактияр Кемракул уулу менен Карахат Атаев. Демек башкы саатчы Акберди Союнов өз убагында тайм-аут алган. Дал ушул тыныгуудан кийин бул жашыл түстөгү кийим менен ойноп жаткан команда 2 упайды катар менен өздөрүнүн пайдасына жазышты дагы эсеп сандарын теңеп койду. Анан ары алдыга чыгууга азыр аракеттерин жасашат, бирок бул жерде сокку орундалбайт. Жана ким кайсыл оюнчу алыш керек эле, эмнени карап турат? Оңолбек Каныбек уулу жана ошондой эле Медетбек Эргеш уулу азыр бири бирин карап тим болушту. Өтө жөнөкөй учурда ката кетиришти. 9-8 Түркмөнстан алдыда. Оңолбектин соккусун кайтарышты. Тосмо экинчи толкун менен кимге көтөрүлөт? Нурмухамбет жана Тосмону жарып өттү. Азыр мындай талашып тартышуунун кажети жок. Оңолбек менен Медетбек Эргеш уулу буга чейинки эпизод жөнүндө бири биринде талашып бир аз айтыша кетишти окшойт. Ой, мына ошол нерсеге бул себепкер да болду. Азыр бири биринен кечирим сурап мына кол алыш керек. Туура кылды Оңолбек. Мына ошол нерсе дагы азыр психологиялык жактан Медетбекке өзүнүн таасирин тийгизди жана топту оюнга кошууда катага жол берип койду. Өмүрбек Жунусов. Баястан буга чейин белгилеп коелу, Баястан чыкты. Роман Шиловтун ордуна Өмүрбек Жунусов либеро топту кабыл алды. Бул жерде тоспо. Оңолбек Каныбек уулу менен Баястан Жыргалбек уулу. Азамат эсеп сандар конун. Нурмухамбет Токтоевтин киргизип берүүсү. Бул жерде биздин тосмо ага. Кедан көп 50% дейт, 50% учурда кечигип жатат. Кечирек секирип калып жатышат, тосмо курган үлгүрбөй. Азыр эмне болду? Калыс чечимди өзгөртүп азыр
Упайды Кыргызстандын пайдасына жазган экен. Андыктан 11-11 жана топту оюнга кошуу мүмкүнчүлүгү биздин командада. Команданын эң жакшы оюнчуларынын бири Рахат Атаев. Нурислам Медетбекулу мына ушундай кыска пастарды Нурисламга жакшы чыгарып берсе эле Нурислам өзүнүн ишин так аткарат. Оңолбек команда капитаны. Оңолбек Кандыбекулу. Амал Көйлүк менен иш алып барышууда. Чындап коргонууда дагы да кайталасак аздык кылат. Коргонууда каталар көп. Өтө өкүнүчтүү. Өтө кубаттуу киргизип берүү. Нурмухамет Токтоев топту кабыл алууда да өтө жакшы. Кайрадан Медетбек Эргешулу менен Медетбек Эргешулу менен Нурислам Медетбекулунун тандеми ийгиликтүү. Бул жерде эми чабуул жасаганга мүмкүнчүлүк болбоду, андыктан жөн гана атаандаштарга топту өткөрүп берүү жана экинчи сызыктан пайп соккусу күтүлгөндөй эле упай Түркмөнстанда. 14-13. Даярданып жаткан 11-чи номердеги Митхун Гулиев. Митхун Гулиев кубаттуу киргизип берүү жана тама эмес. Эң башкысы дээрлик өзгөрүүсүз оюн жүрүүдө. Түркмөнстан улам бир упай алдыга чыгат. Кыргызстан кайрадан эсеп теңейт, кайрадан алдыга чыгат, кайрадан теңелет. Тор окшош учурлар уланууда. Таптакыр биздин оюнчулар алдыга чыга албай жатышат. Мына ушундай. Түркмөнстан да кайрадан алдыда. Нурмухамет Токтоевтин кезектеги упайы. Бул оюнда негизи эле бул турнирде эң көп упай топтогон оюнчулардын катарында Нурмухамет Токтоев. Эгерде Кыргызстан курамасын алсак Нурмухамет Токтоев жана Өмүрбек Жунусов азырынча дагы да болсо сакташ керек. Атаандаш тарапка өткөрүп берүү. Экинчи сызыктан жана үлгүрүшпөдү биздин оюнчулар. Топко эки ирет тийип калды деген пикирде башкы биринчи калыс. Досмо өз ишин жакшы аткарды дейин деген, бирок топ оюн талаасынын сыртына түшкөн экен. Нурмухамет Токтоев. Мына ушундай жөнөкөй соккуларды дагы кабыл албай жатабыз. Даяр эмес эмнегедир биздин оюнчулар.
Тосмого кээ учурда албетте тосмого гана урбастан тосмонун ашырып амал көйлүк менен бош аймакка топту багыттап коюшу мүмкүн деген божомол бар. Ошол нерсеге дагы даяр туруш керек. Таблодо кайрадан окшошсандар 17-17. Мына Баястан Жыралбекулу экинчи бөлүктүн жүрүшүндө оюнга кошулган оюнчу. Азырынча өзүн жакшы жагынан көрсөтө албай келет. Мында көптөн бери Кыргызстан алдыга чыккан эмес. Мына ушул жерде 18-17 эсебинде алдыга чыгышты. Баястан Жыралбекулу. Жетиш керек. Нуристан Медетбекулу жай гана өткөрүп берүү. Анан аткаруусунда экинчи чыздыктан кубаттуу сокку. Тосмо, Тосмодо Нуристан мыкты кайрадан Тосмо ушул жерде. Тосмо жакшы эле аракет кылды, бирок Тосмого тийген топ андан ары оюн таласын таштап кетти. Рахат Атаев. Команданын эң жаш оюнчусу 19 жашта. Кыргызстанда андай 19 жаштагы оюнчу жок. 21 жаштагы оюнчу бар. Бул Жантемир Жээнбекулу. Бирок Жантемир азырынча оюн таласына чыга элек. Жетишер бекен. Жок, үлгүрүшпөдү. Өтө кубаттуу. Сокку жетиш керек. Молбек алды. Эми мына ушул жерден жакшы атандаш үчүн бир аз ыңгайсыздык жаралды. Дагы бир сокку. Тосмого тийген топ жеңилдетилди. Өмүрбек. Өмүрбек Жуносов. Жырма 19. Экинчи тайм-аутту Түркмөнстан алды. Менимче эртирээк эмеспи деген ой, себеп дегенде 25-пайга жакындаган учурда дагы мына ушундай тыныгуу алганга. Мүмкүнчүлүк жаралышы. Кыргыз ошол себептен эмнеге эрте алып койду деген дагы суроо. Молбек Каныбекулу өтө мыкты киргизип берүү. Жана андан дагы коргонууда дагы топту кабыл алган. Бирок топту оюн талаасында сактай албады. Өзгөрүүлөр бар. Дидар Нуриевтин ордуна
Арсланбек Искандаров чыкты, ошондой эле 10-чу номердеги Ырсыкал Расулов да кайрадан оюнга кошулгандыгын белгилеп коёлу. Команданын капитан Арсланбек Искандаров. Бул жерде эреже бузуу же тактап айтканда Медетбек Эргеш уулу топту кабыл алууда. Ката кетирген. Либеро. Тосмого тиген топ аутка кетти. Жырма бир, жырма бир. Өзгөрү мына урматтуу көрөрмандар. Сиздер күткөн оюнчу Жантемир Жээнбек уулу 8-чи номерде Медетбек Эргеш уулун алмаштырды. Жантемирге мүмкүнчүлүк эми өзүн көрсөтүшү керек. Азыр тосмого чыкты. Эми жалгыз өзү чыккан. Ушул кезде бой анчейин узун эмес Жантемирдики. Эмне үчүн ушул тосмо куруу керек болгон үчүн аны чыгарды? Азыр ачык айтканда түшүнүү бир аз татаал. Жантемир кайрадан Медетбек Эргеш уулуна ордун бошотуп берди. Жана ошол эле кезде Андрей Анкудинов биринчи тайм-аутун алды. Эртең урматтуу көрөрмандар, 21-июнь күнү командалар эс алат. Оюндар болбойт. Жана андан кийин кайрадан 22-чи, 23-чү, 24-чү жана 25-чи июнь күндөрү 4 күн катары менен командалар ойнойт. Негизинен мына бул жерде 6 гана мамлекеттин жери кийинип турат. Байкасаңыздар, бул Борбор Азиянын өлкөлөрү: Непал, Иран, Өзбекстан, Түркмөнстан, Казакстан. Казакстан келбей калды. Ошондой эле бул Борбор Азиянын волейбол ассоциациясына кирбеген Монголия курамасы. Бирок алар ошол чакыруу түшкөндөн кийин өздөрүнүн ниетин билдиришкен, ойнойбуз деп. Мына ошол себептен алар бул мелдешке катышып жатышат. Нурислам Медетбек уулу азыр бул партиядагы эң маанилүү жаза басуу болуп калышы мүмкүн. Анткени ортодо айырма 2 упай өсүп кетти. 23-21 Түркмөнстан. Либеро топту кабыл алды. Анан ары Нурмухамет Токтоев Амал Көйлүк менен топту багыттаган. Коргонуу каякта? Коргонуу каякта деген суроо. 24-21 бул сет поинт. Кыргызстан мына ошентип экинчи партияны алдырып коюуга жакын. Өтө өкүнүчтүү. Өтө өкүнүчтүү жагдай. Команданын тажрыйбалуу оюнчулары Жамалды Мусаев, Дорби Гумаров. Сет поинт. Түркмөнстан бир упай ала турган болсо анда жалпы эсепти теңеп кое алышат. Киргизип берүү Нурмухамет Токтоев. Тосмо жана аут. 22-24 бирок сет поинт дагы да болсо сакталат. Дал ушул жерде тосмону күчтөш керек. Анткени атандаш тарап топту кабыл алган учурда чабуулга чыгат жана тосмо керек. Коргону жакшы, экинчи толку менен чабуул. Ал 25-22 жалпы эсеп 1-1. Урматтуу көрөрмандар, кыска тыныгуудан кийин 3-партия башталат. Ага чейин 2
bölükte orun algan uruntuçularda görüp turala. Один Xbet, спонсор спортивных эмоций. Tanıgudan geyin biz kayradan oyun talasına qaytıp kelebiz. Borbor Aziya voleybol assotsiatsiyasının Ulttar Ligası Kırgızstanda Çolpon Ata şaharında ötüp jatat. Jalpı 7 komandanın katışuusunda 6 mamleket jana ошондой эле Кыргызстандын 2 команда, Кыргызстан 1 жана Кыргызстан 2, ошону менен жалпы 7 команда. Командалар бири-бири менен бир жолдон ойношот. Жалпысынан 6 oyun ötkürüp tar bir jaat. Jana ошол 6 oyundun jıntığı menen jalpı milleştin jeñüüçüsü anıktalat. Azırınça Kırgızstan 1 komandasının kapçığında 2 oyun 2 jeñiş bar. Anime Türkmenistan'da 2 oyun 2 jeñüülüü. Mından tışkarı negizgi favorit bolgon İran. İran aldagı 2 oyun ötkörüştü. 2 oyundo teng ийгиликтүү болушту. Demek Kırgızstan menen İran'ın ortosundagı oyun ötö mıkты болот деп күтүлөт. Бирок ага чейин Кыргызстан өзүнүн башка атаандаштарын утушу керек. Эсеп 1-0. Мына курамда өзгөрүүлөр болгондугун көрдүк. Жантемир. Ошол эле Баястан 1-чи мүнөттөн оюн таласында. Аут. Нурмухамбет, Нурмухамбет Токтоев, демек, азыр оюн таласында жок. Мына ушундай кызык. Нурмухамбет Токтоев бул команда үчүн эң көп упай алып келип жаткан оюнчу болчу. Азыр эми Жантемирди чыгарды. Жантемирге дагы мүмкүнчүлүк берүүнү туура көргөн. Оңолбек Каныбек уулу либеро сактады командасын. Андан ары жүрүш кайрадан. Кайрадан ийгилик Түркмөнстан тарапка жылмайды. Ә
Өткөр Перү, Өмүрбек Жунусов жана Жантемир. Оюн таласына түштү же. Оюн таласына түштү. Упай Кыргызстанга. Эсеп 2-2. Жантемир топту көкөрөтө, андан соң узаткан соккусу. Атандаштар кыска пас аркылуу 3-чү зонадан чабуулга чыгат. Команданын эң жаш оюнчусу Рахат Атаев. Команданын эң жаш жана эң узун оюнчусу Рахат Атаев. Киргизип берүү өтө кубаттуу. Ошол эле кезде таамай болуп чыккан жок. Баястан анын киргизүүсү, атандаштар топту кабыл алды жана кайрадан 3-чү зонадан чабуулга чыгат. Бул ирет 9-чу номер Дидар Нуриев. Жантемир, андан ары Оңолбеке тийди окшойт колуна. Эсеп кайрадан тең эле 4-4. Оңолбек Каныбек уулу топту оюнга кошот. Атандаштар үчүн чоң маселе. 3-чү зонадан ай жакшы. Нуристан Медетбек уулу. Анан ары каршылаш жаап топту сактап калууга аракет кылышкан. Бири-бирин бир аз түшүнүшпөй. Жана бизге эсеп сандарын теңеп гана тең болбосо алдыга чыгышыбызга дагы жардам көрсөтүштү. 5-4 Оңолбек ушу буга чейинки деле ушундай эле кубаттуу киргизип берүүлөрү керек. Атандаш үчүн бул албетте бир аз маселе жаратууда. Жантемир топту кабыл алууда. Кайрадан ийгиликсиз. Топту оюнга кошууда түркмөнстандык оюнчулар ката кетиришти. Өмүрбек Жунусов. Жана бул жерде Өмүрбек Жунусов коргонууда да өтө жакшы. Экинчи толкун менен түркмөнстандык оюнчулар бул жерде чабуулга да чыгышты жана болгондо дагы ийгиликтүү. Караңыздарчы, өтө оор учурда эми чабуулга чыгуу кыйын деген учурда Бегенч Халмухамедов командасы үчүн упай иштеп таап берди. Аут. Түркмөнстан дал ушул топту оюнга кошууда көбүрөөк ката кетирип жатышат. Бул биз үчүн эми жакшы көрүнүш, жакшы жагдай. Нурислам пас жана Тосмо. Тосмо азырынча ката кетирбейт. Жана экинчи аракет менен Азамат Баястан Жыргалбек уулу бул. Роман Шиловтон кийин эле эң бою узун оюнчу. Роман Шиловтон боюнун узундугу 215 жаңылбасам. Ал эми Баястаныкы 209 сантиметр. 2 метр 9 сантиметр. Экинчи сызыктан жана бул жолу да Тосмо. Жантемир жана Баястан. Буга чейинки партияда дагы Түркмөнстандын машыктыруучусу ушундай 2 упа айырмасында жеңилип жаткан учурда, жаңылбасам дал ушул 6-8 болуш керек. Ошондой эсеп болуп турган учурда тайм аут алган жана ошол тайм ауттан кийин алар эсеп сандарын теңип алдыга чыгышкан. Азыр 9-6. 9-6 Кыргызстан 3 упа айырмасында алды да.
Cemalde Musayev dağı dayardanıp jatkandığın görüdöz. Hazır bir neçe minuttan giyin Cemalde Musayev Dalşın Medetbek Ergeşoğlu'nun orduna oyuna çıkışı gütülüydü. Kata getirdi ушул жерде. Шашып кетти. Байланыштыргыч позициядагы пас берүүнүн ордуна тандашын алдайын деген ой, алдайын деген ой болгон. Бирок кал ойу иш жүзүн ашпады. Нурислам Түркмөнстанды топту кабыл алды. Чаул кайрадан тама эмес. 14-чү номердеги Халмухамбетов, Бегенч Халмухамбетов. Өзгөрүү. Түркмөнстандын курамында 3-чү жана 10-чу номердеги оюнчулар, команда капитан Арсланбек Искандаров жана ошондой эле Ырзгал Расулов оюнга чыгышты. Ай-ай-ай, Нурислам Медетбек уулу. Ortadagı torçodon top taşır albada. Na ушул жерде Жан Темир Жээнбекулу эмнеге көрөрмандар бул оюнчуну күткөнүн ошол нерсени көрсөттү мына. Кайталоодон тынык учурунда дагы көрөбүз деген ниеттебиз. Секирген караңыздарчы, бою кыска болсо да укмуштуу да бийик секирди азыр Жан Темир. Медет Эргешоолу. Планер ыкмасы менен топту оюнга кошту. Бул жерде эми оңой учурда Оңолбек Каныбек уулу. Упай. Упай бизде. Мына ушундай пулеметтон чыккан оксумал соккулар керек. Атандаш үчүн топту кайтаруу оор болуш үчүн. Ооба, топ торчого тийип артка кайтты. Алмаштыруу. Буга чейин оюн талаасына чыккан эки оюнчу кайрадан артка келет. Эч кандай өзгөрүү болбоду алардын кошулушу менен. Керим Розыкуев менен Дидар Нуриев кайрадан оюнду улантат. Жана Түркмөнстан экинчи тайм-аутту дагы алды. Ортодогу айырма 2 эсе. Эсеп сандары 7-14 экендигин айтып кетели. Мына ошол себептен Түркмөнстандык калыс тайм-аут алууну туура көрдү Хакберди Союнов. Хакберди Союнов өзүнүн негизги оюнчусу 5-чи номердеги Керим Розыкуевке азыр көбүрөөк ишеним артып жаткандай ага өзүнчө жеке кеңештерин айтты. Тыныгуудан кийин чындап Түркмөнстандын оюну жакшырат экен. Анда буга чейинки биринчи жана экинчи партиядагы тайм-ауттардан кийин байкаганбыз. Азыр дагы тыныгуудан кийинки биринчи упай жашыл түстүүлөрдүн капчыгында кетти. Оо, Жамалды Мусаев ал ортодо оюн талаасына чыккан экен. Жамалды Мусаев кыска пас Баястан жана тама эмес.
Баястандын соккусу оюн таласынын ичине түшпөдү. 9-14 акырында Түркмөнстан жай кадамдары менен биздин артыбыздан келе жатат. Жай-жайдан шилтеп коюп. А биздикилер азыр ордуларында туруп калды. На, о, Жан Темир Жээнбек уулу. Алдыга кадайым таштайым деп. Жыгылып кетти, чалынып кетти. Биз дагы да болсо өз ордубузда турабыз. Мына ушул топту алышыбыз керек. Киргизип берүү Жан Темир. Оңолбеке, Тосмо жана Түркмөнстан экинчи толку менен чабуулга чыгат. Азамат Жамелдин Мусаев Жан Темир Тосмо керек. Тосмо өз ишин аткарды. Жан Темир. Жан Темир Баястан эсеп сандары 15-10. Эми Жан Темирден топту оюнга кошуу амалын кандай аткарарын байкайлы. Эйс болду. Жан Темир Азамат. Бул жолу дагы атандаштар үчүн оңой болбот, бирок алар чабуулга чыгуу мүмкүнчүлүгүн издеп тапты. Жана жыйынтыктоочу сокку Дидар Нуриевдин аткаруусунда болду. Топту оюнга кошуу мүмкүнчүлүгү атандаш тарап көтөт. Тамай эмес киргизип берүү. Нурислам Медетбек уулу азыр либероны алмаштырды. Либеро бул Кутманбек Абсаттаров 27 жаштагы оюнчу, Отор клубунун өкүлү, бою 180 сантиметр. Азыр экинчи калыс, бул эми кыргызстандык калыс, бирок ага карабастан башкы калыстын чечимине каршы чыгып, тактап айтканда эми каршы чыкканда адилеттүүлүк тарапта болду. Жана упайды Түркмөнстан мындан пайдасында жазгандыгын көрдүк. Дагы бир сокку Тосмодо жарып өтө алган жок, өтө алган жок Оңолбек. Абайлаш керек, абайлаш керек. Жакындап келе жатат. Өтө жакындап калды. Оңолбек Каныбек уулу эми топту оюнга кошуу амалын мыкты деңгээлде аткарат деп күтө туралы. 18-13 эсеп сандары 5 упай артыкчылык. Кайрадан катачылык орун алды. Түркмөнстандык волейболчулар тараптан бул курамдагы эң тажрыйбалуу, эми тажрыйбалуу дегенде башка чемпионаттарды көп көргөн Казакстан, Таиланд, Азербайжан. Башка оюнчуларда мынчалык чоң тажрыйба жок. Ушул Темир Муса уулуна Таиландда ойногонун билебиз. Казакстанда ойногон ушул Роман Шилов. Бирок андан башка эки өлкөдөн ашык ойногон мындай ушул бир гана Оңолбек Каныбек уулу. Жан Темир топту кабыл алды. Жамилдин Мусаев. Өмүрбек Жунусов. Оюн талаасынын ичине түштү. Каршылаш
команданын өкүлдөрү азыр аутка кеткендигин билдирип жатышат. Талашып тартышуу. Өрөк Жунусов. Экинчи сызыктан Оңолбек Каныбекулу. Азыр Жамалды Мусаев эмне кылды бул жерде? Жамалды Мусаев кече күнкү оюнда да ушундай болгон. Өнүк түштөрүн түшүнүүдө маселе болуп жатат. Буга чейинки партияны 25-22 эсебинде Түркмөнстан жеңип алган. Эми биз үчүн өтө жакшы көрүнүш. Топто оюнга кошууда катага жол берди. 21-чи упай биздин кыргызстандык волейболчулардын пайдасында. Демек Түркмөнстанда алмашуулар жүрүп жатат. Нааразы Митхун Гулиев болгого. Топто оюнга кошууда ката кетиргендигине нааразы жана алмашылып жаткандыгына дагы макул эмес окшойт. Оо, 3-чү зонадан өтө кубаттуу сокку, бирок биздин коргонууда оюнчулар жакшы. Баяштан Жыгалбек ушул жерде реакция кылган үлгүрбөдү, тосподон кайткан топтун ылдамдыгы жайлуу болчу, андыктан баяштан Жыгалбек ушул жерде топту алып коюуга мүмкүнчүлүгү бар эле. Жантемир бул жерде амал көйлүк менен жоңуна. Тосмон ашырып коёюн деген ой болган. Топту сактады, сактады менимче. Эмне болду? Жерге тийди деп жатат, бирок менимче либероз Кутман бул үлгүргөн болчу Кутманбек Абсатаров. Жатага алып топту алып чыккан. 4 упай айырма. Ченимдүү алдыда. Келе жатканбыз, бирок акырындап Түркмөнстан артыбыздан дем алып. Жас маселе жаратууда, кыска пас жана Баястан Жыгалбек уулу 3-чү зонадан чабуулга чыкты. Жырма 3-чү упай болгон, буга чейинки аракеттен кийин 23-17. Жамалды Мусаев. Жана 14-чү номердеги Халмухамбетов, Бегенч Халмухамбетов. Эгерде Түркмөнстандын курамынан бүгүн мыкты оюнчуну тандай турган болсок да, ушул 14-чү номердеги менимче талашсыз түрдө упайды дагы көп алып келип жатат. Ошол эле учурда кооз кубаттуу соккулар да болду анын аткаруусунда. Жалпысынан Түркмөнстандын ичинде эң эле активдүү оюнчу. Баяштан Жыгалбек уулу тосмого тийип топ түркмөнстандыктардын пайдасына калды жана биз мактап жаткан 14-чү номердеги оюнчу, жаңылбасам Бегенч бул жерде
Ортодогу торчулун топ ташта албады. 24-18. Set point жана эс жасап чекти коюп койсо андан дагы кооз болмок. Жантемир жок. Топту таамай багыттай албады. Митхун Гулиев оюнга кошулат. Митхун Гулиев кайрадан оюнда. Кыяс Мухаммед да Мухаммед Гулиев өз ордун таштап кетти. 19-24 set point Кыргызстандын пайдасында. Жантемир Анандар Баястан Жантемир жетпеди. Баястан Жантемирдин бул аракетин түшүнсөк болот, эгерде ал тийбеген учурда деле топ оюн таласынын ичине түшмөк. Андыктан анын бул аракети туура эле. Аут. 25-20 Кыргызстан ошентип 3-чү партияны жеңди жана жалпы эсеп 2-1. Кыска тынуудан кийин 4-чү партия орун алат. Один Xbet, спонсор спортивных эмоций. Урматтуу көрөрмандар, Кыргызстан Түркмөнстан беттеш уланат. Жалпы эсеп 2-1. 28-26 эсебинде биринчи партия Кыргызстан жеңген, экинчи партия 22-25 Түркмөнстан, үчүнчү партия 25-20 Кыргызстан. 4-чү бөлүк акыркы болуп калышы мүмкүн. Жана бул партиядан кийин жалпы беттешке чекит коюлат. Биздин команда кайрадан 3 упайды алат деген жакшы ниет бар. Бирок Түркмөнстан оңой эмес экен. Ал өзүнүн оюндары менен бизге бул нерсени далилдеп жатат. Түркмөнстан баштайт бул жолу. Жантемир анан ары
Баястан кыска пастан кийин чалга чыккан экинчи линиядан пайп соккусу бул Митхон Гулиев. 4-чү партиядагы эсепти биринчилерден болуп ачты Митхон Гулиев. 1-0 Түркмөнстан. Кутманбек Абсаттаров Жан Темирдин соккусу атандаштар үчүн чоң маселе жаралбады. Андан ары Оңолбек. Бул жерде чабуулга чыгуу бир аз ыңгайсыздык жаратты. Өмүрбек Жунусов. Кутманбек Абсаттаров. Жан Темир. Жетишер бекен. Жетишти. Кайрадан Оңолбек жана бул ирет чекитти койду акыры. Көпкө созулду бул топ жана жыйынтыгында Оңолбек соккуз атып топ тосмого тийип андан ары оюн таласын таштап кетти. Жан Темирдин киргизип берүүсү мыкты. Андан ары Түркмөнстандык оюнчулар катага жол берип бизге дагы бир упай белеке сунду. Бул өтө жакшы. Рахмат айтабыз. Өтө мыкты. Бегенч Халмухамедов кайрадан. Кыргызстандын коргоонусун тынчын алып жаткан Бегенч Халмухамедов. Жан Темир топту кабыл алды. Жана чабуулга чыккан Оңолбек. Жетиш керек, жетиш керек. Оңолбек жагына көтөрүп берет. Дароо өткөрүп берүүнү жасап салды. Жана Өмүрбек Жунусов. Азыр жакшы көрүнүш тосмодо. Биздин оюнчулар мыкты. Эсеп 3-2. Кыргызстан алга чыкты. Топту оюнга кошуу үчүн даярданып жаткан бул Баястан Жыргалбек уулу. Либер оңой эле топту кабыл алды. Андан ары чабуулга чыгат жана Баястандын колуна тийген топ оюн талаасынын сырткы бөлүгүнө чыгып кетти. Аут. 4-3. Негизинен дал ушул топтогу оюнга кошууда Түркмөнстан чындап көп ката кетирип жатат. Бул нерсе биз үчүн эле пайда. Мына ошондой каталардан улам Кыргызстан 5'ten ашык упай алды. Жада сонго да жакындап калды окшойт. Албетте биздин оюнчуларда да кандай каталар болду, бирок кандай каталар чанда кездешет. Эми салыштырмалуу азыраак Түркмөнстанга караганда. Кыска пас. Бул жерде экинчи толкун менен кайрадан чыгыш керек. Азыр эмне болду? Бул жерде Жамалдин Мусаев менен Түркмөнстандын 13 номердеги оюнчусу Ырзгал Расулов талашыга кетишти. Жанарска Расуловтун киргизип берүүсү кайрадан начар. Экинчи ирет катары менен Түркмөнстан ошентип ушундай учурда катага жол берди. Жетти. Оңолбек алды. Эми жөн гана өткөрүп берүү аткарылат. Либеро көтөрүп берүү тосмо керек. Кутманбек Абсаттаров жетишти. Ушул жерде Жамалдин Мусаев. Азамат 3-чү зонадан чабуулга чыкты. Жамалдин Мусаев мына
Вачейн ушул волейбол көрмандарынын социалдык тармактагы баракчаларында ушул Жамалиндин 2-3-4 жыл мурунку оюндагы сүрөтүн киргизип, ошол кездеги Жамалинди сагындык деп жазып койгон экен. Менимче Жамалидин азыр мына ошол учурдагыдай ойноп, ошол учурдагыдай бир соккун аткарды. Жамалидин Мусаевдин дагы бир артыкчылыгы ал эми байланыштыргыч позиция жөнгүндө пас гана бербестен ошол учурда кези келгенде кырдаалды жакшы байкап жаралган мүмкүнчүлүктү бош аймакка топту өткөрүп упай алып келген учурлар да көп. А бул жерде Нурислам Медетбекулу тосмодо өтө мыкты. 8-4 мына эми оюн жүрүшө баштады. Түркмөнстандын машыктыруучусу тайм-аут алабы деген ойлор жаралып баштады. Буга чейин 2 упай айырмасында утулуп бара жаткан учурда эле ошондой тыныгу алчу эле азыр ортодогу айырма 4 упайга жеткен учурда деле. Тыныгу алуу чечимин чыгара элек. Бул жерде торчо дагы бизге ойноду. Өмүрбек Жунусов. Эйс. Нурислам жана Жамалидин Мусаев адатынча. Адатынча Жамалидин Мусаев өзү чабуулду жыйынтыктап жатат. Жана Түркмөнстандын машыктыруучусу акыры тайм-аут албасам болбойт окшойт деген тыянакка келди. Хакберди Суюнов. Тосмо биздин оюнчулар кайрадан мыкты. Бул партияда чындап Тосмо жагынан дагы биздин оюнчулар өздөрүнүн оюнун жакшы таалышты. Жана жалпы команданын маанайы да жакшы азыр. Өмүрбек Жунусов. Ошмо клубунун лидери. Либеро аз жерден эле эс болуп кала жаздады. Жана бул жерде тоокелдикке салып ушундай абалдан соккуз атып көрдү. Ортодо айырма 8 упай. Өтө ишенимдүү келе жатат бул партияда. Түркмөнстанда өзгөрүүлөр Митхун Гулиев оюн талаасын таштайт дагы Кыяс Мухаммед Мухаммедгулиевке өз ордун бошотуп берди. Өмүрбек Жунусов. Ташкыяс Мухаммеддин биринчи топко тийүүсү. Жамалидин Мусаев сокку жана Тосмо аркылуу топ андан ары асманды көздөй учту. Бул упай демек Нурислам Медетбек уулунун пайдасына жазылат. Жунусов. Экинчи линиядан келип соккуз аткан, бирок Жантемир Жээнбек уулу тосмодо кайрадан мыктылыгын далилдей алды. Экинчи тайм-аут. Экинчи тайм-аутту алды. Хакберди Союнов, Түркмөнстандын насаатчысы. Жана ошону менен аларга берилген тайм-аут дагы жыйынтыкталат.
Ömürbek Cunusov. Libero biraz Kablovu'da işelimsiz. Tutmamı Kapsataraf. Bu cırda top için görüşte Cemal'de Mustafa atandaşı için ıngaysızlıktı jarattı atandaşı. Bu cırda dağı kata getirip aldı. 15-4. Neme Türkmenistan mında yolda çındap oyunu saktap kalı kıyınğa turat. Psikologiyalık çaktan dağılar biraz oor avalda ekendigin gördük. Komandanın negizgi lider oyuncularındağı oyun talasından çıkardı. Başka oyuncularga mümkünçülük berdi. Birok çoğ deli özgörü orun albadı. Kıyas Muhammed, Muhammed Guliyev. Ürek Cunusov, Cemil'de Musayev. Keremet. Nuristan Medetbek oğlu. Ay ay ay, ikinci ret Nuristan, ikinci ret bu oyunda. Bu kaç ayında ışınday. Bolgundu dağı torçudan top taşlı balgın. Topta oyunga koşu ucağınan biraz aksap jatkan day Nuristan. Alimim na çaldı jintikto boyunca. Nuristan'a ışınday suru ucağ. İkinci upay Qatar menen Türkmenistan aldı. Команда капитаны Оңолбек Каныбекулу. Ортодо 10 упай айырма калыбына келди. Жамалиде Мусаев деген кезек. Мына артта Автандил экинчи кураманын оюнчусу. Бүгүн тилекке каршы бизден экинчи курамабыз жеңилип калды. 1-3 эсебинде Монголияга. Негизинен күчтүү экен чындап. Монголиядагы Ирандагы өтө güçlü kuram menen gelip türütü mıktı jakşı oyundardı bizge görsetip jatat. Sekiz on sekiz. Öydü kükürütüp, kükürütü turup anan giyin ırgıtusu kuatlı bürok dama emez. Жырма сегиз. Беш упай калды. Жеңишке жетиши үчүн. Oyunga koşu mümkünçülüğü konuk komandada öte kuatlı giriş beri bizim libero oyuncu öte jakşı jana ülgürdü bırak top ortada torçudan aşpadı kayradan borborduk bölükten 3-cü zonadan bugünkü günde Kırgızstan'dan çağıldarı çında bilgilikti jürüp çatat Bayastan Jirgal Begoğlu. Жетиш керек, жетиш керек. Ай-ай-ай, Жантемир үлгүрбөдү.
Biraz ıngaysız pas bolup kaldı Oğulbek'e, birok Ağarovsan eñgizgisi atandaş tarapka ötkörüүгө үлгүрдү. Jamaldin Musayev, Nurislam, anan ары Temir Musa oğlu mına oyunga çıkkan eken. Demek oyunun ayında Andrian Kudinov Temir Musa oğlu'nda dağı oynoğunu mümkü vaqt bölüp berdi. Temir kaysıl tarapka, kaysıl tarapka çabıp jiberdi. Temir Musa oğlu top Türkmenistandık oyunçunun kolunda tiydi degen pikirde. 12-21. Komandanın en jaş oyuncusu Rahat Atayev. Ruslan Medetbek oğlu. Oğulbek Kanıbekoğlu. Can Temir. Ne toptor da alış kerek bolucu. Ötö öküniştü. Söydüğünde ötö kuattuu kiргизип берүүлөр өзүнүн максатына жетсе жакшы болмок. Азыр кызыктуу алмаштыруу. Oğulbek Kanıbekoğlu'nun ордуна Doorbek Umarov чыкты. Demek oyun talasında iki libero. İki libero mına ke. Mına şunda kızıktuu uçur azır baykayla. Kanday tarizde oyun ulanat. 13-22. Ay ay ay. Jamaldin Musayev'tin pası biraz ilgiliksiz bolup kaldı okşoyt. Анын аты жада Нуристан Медетбекулу соккуза албады. Таймаут Андриан Кудинов өзүнүн мүмкүнчүлүгүн колдонду. Түркмөнстан дагы да оюнду сактап калууга аракет кылат. Темир Муса оолу тосмодон артка кайтты. 15-22. Мына ушинтип азыр ар кандай алмаштырууларды жасап жатып. Ортодогу ир айырманы жоготуп калбасы болду. Жан Темир алды. Эмичи. Yok, top kayradan kaytarıldı. Mına ушул жерде чабуулга чыгуу мүмкүнчүлүгү бар. 16-22. Андриан Кудинов. Оо, ойгонуш керек. Темир Муса уулунун ордуна Өмүрбек Жунусов чыкты. Менимче либеронун бирөөсүн да алыш керек азыр. Урматтуу оюнчулар, урматтуу биздин волейболчулар, ойгонгула, ойгонгула. Себеби дегенде мына абал чындап оорлоп бара жатат. Азыр 10, 11 упай айырмасында алда келе жатканбыз. 5 упай гана болуп калды азыр ортодо айырма. Кайрадан топту кайтарышты, да бир сокку. Азыр мына Doorbek Umarov жөн эле жүрөт. Ачык айтканда бир либеро. Бир эле либеро жетет.
23-17 Ömürbek Cunusov. Top payantın içine düştü degen jin tıktı. Çıkardı birinci kalıs. Jana esep sandarı 18-23. Kutmanbek topta aldı. Outka getti bul. Jan Temirdin soğusundan giyin top tosmağı tigen. 24-18. Jana match point turmattı güyurmandar. Nurislam Medetbek oğlu. Na bugünkü gün dağı. Bugünkü bette dağı ушундай match point'ta Ace менен жинтип алды. Кече күнү да ошондой көрүнүш болгон. Кече Оңолбек Каныбек улу беттешке чекип койсо, бул бүгүн Нуристан Медетбек улу чекипти койду. Жалпы эсеп 3-1 Кыргызстан кайрадан жеңишке жетти. 3 оюн 3 жеңиш жана 9 упай менен Мелдеш Жадалынын сап башына чыгат. Жалпы Кыргыз волейболунун көрүрмандарын куттуктайбыз. Кыргызстан курама командасынын ар бир оюнчусун жана башкыруучусуна рахмат бул оюн үчүн. Анеме биз силер менен коштошобуз. Бул оюнда баяндамачылык кызматты мен Кубан Жумамединов аткардым. Кийинки эфирлерден амандашканча сак саламатта калыңыздар. «1xBet» – спонсор спортивных эмоций.